Жалал Абаддагы Курманбек стадионунда Мурас Юнайтед менен Ошму футболдук командалары беттешти. Оюндун биринчи бөлүгү 2-0 эсеби менен аяктап, Мурас Юнайтед командасы алдыга чыкты. Өзү эң мыкты деңгээл болуп атат. Мурас Юнайтеддин деңгээли, уровень канча да билинип атат Ошмуга караганда. Ошму негедир биз күткөндөй болбой атат оюну. Же даярдыгы начар, же эми алмашуу болуп, эми кичине атаандаштык болуп баштады. Эми Мурас Юнайтеддин уровень өтө деңгээли өстү. Акыркы күндөрдө, акыркы лигаларда өтө деңгээлге өсүп баратат. Упайы дагы азыр жакшы, 29. Буюрса, жакшы күтөбүз Мурас Юнайтедден. Дайыма оюн колдоп келип турабыз, көрүп турабыз. Телефондон да кайра кайталап көрүп. Ушу Мурасты колдоп келдим. Эмне дегенде, өткөндө ушу Мурасты колдоп Кочкор Атага да барып көрүп келдик. Бул жолкусунда дагы алдыда болуп атат. Жакшы мээнеттери кайтып атат. Ошол башка команда дагы ушундай умтулуп, мировой деңгээлге чыга турган уровеньге барса, аябай жакшы болмок. Мураска жакшы атаандаштык жарата албай атат көп эле командаларчы, бөлөк командалар. Бир ушу Өзгөн жакшы атаандаштык кылган. Анан тиги Дордой менен ойноду өткөн, алар деле жакшы атаандаштык кыла албады. Билбейм, Мурастын уровени күчтүү экен дейм деп ойлойм да мен азыр Кыргызстанда. Ошон үчүн биринчи орунда турат го дейм. Мурас Юнайтед бул ирет дагы күйөрмандарын лотерея менен кубандырып, 10 миңден 50 байге уюштурган. Анын 25и оюндун биринчи бөлүгүнүн соңунда ойнотулду. Бирөөнү алабыз. Туугандар, эскерте кетсек, бул жака келиштин кереги жок, сыртта туруп турасыздар, биз чакырабыз. Билет номер 114. 114. Бар, каякта? 114. Всё, көрдүк сизди. Билет номер 127. 127. Кайсыл жакта? Всё, көрдүк, э? Вообще в командировку приехал. 22-катарсында. Заехал на стадион, взял два билета и выиграл. Беш билет алдык, азыр экөө чыкты. Дагы үч билетибиз бар. Балаңыз менен келдиңизби? Эки балам менен келгенбиз. Футболду кайсыл команда менен коесуз? Буга чейин келип жүрөсүзбү? Ооба, постоянно келип турабыз. Мурас Юнайтед болот атабыз. Муну күткөн деле эмеспиз биз. Чисто көргөнү келгенбиз. Муну күткөн деле эмеспиз. Оюндун экинчи бөлүгүндө Ошму командасы 1, Мурас Юнайтед дагы 1 гол жаратып, 3-1 эсебинде беттеш аяктады. Ал эми Жалал Абад командасынын оюнчусу Чабель Гомес мыкты оюнчу аталды. Оюндун жыйынтыгында футбол күйөрмандары үчүн Мурас Юнайтед клубу тарабынан уюштурулган лотерея кайрадан ойнотулду. Анда дагы 10 000 сомдон 25 байге ыйгарылды. Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, Регион.